Бүгүн 4-күн жөнүндө айтсам, 4-күн ата арбактарды эскерүү күнү. Ошондуктан бизде көз өткөн кандай ата бабаларыбыз өткөн дегенде Күн ата, Нур ата, Нур Кыргыз ата, Нур Манас ата, Теңиртау ата, Сактан ата, Төмөн ата, Ууз ата, Кыргыз эне, Аман ата, Өмүр эне, Улукман ата, Улукман эне, Кыдыр ата, Кызыр эне, Чолпон ата, Чолпон энелер. Ай эне, Нурай эне, Умай эне, Бүү эне, Бүүшешем эне, Үр кыздар, Нур кыздар, Пери кыздар, Кайып эне, Кайып Берен энелер өткөн. Анан ошол улуу аталар, улуу Манас аруу тобу биздин өткөн улуу асылологиялар, данышмандар, манасчылар, төкмөлөр, акындар, чечендер, элим, жерим деп кеткен асылдардын баардыгын өңгө күнү жыт чыгарып кыргыз элибизде 7 токоч, 8 токоч, 9 токоч, 21, 41, 101 токоч кылып эскерип чыгарышат. Шамдарды дагы ошол ар ким ар түрдүү түшүнүгүнө жараша жагат. Ошол эми шам жөнүндө башка күн айтайын. Азыр ошол токоч анан аталар жөнүндө айтайын. Алардын эмгеги өтө зор. Анткени ат атаса куту сүйнөт деп бекеринен бизде жанагы атын аталбасын, атын чыкпаса жер өртө дегендей, ал жанагы кайсы бир жерди салуучунун эстелиги калбай эле анын өрттөгөн адамдын эсинде калып калат да жанагы немени. Ошол сыяктуу Кыргызда аты аталсын деп жанагы урпак сүйүп, артымдан мени эстей турган урпагым калсын деп, эгер кыз болсо менден урпак эмес тукум калды деп айтылган. Ошон үчүн урпагы уулдарын жет атасын биле жүр дегени бул аталарын эмне кылганын, жетилгенге чейин кандай аң сезимде жүргөнүн эстеш керек экени айтылган. Анан ошол көз өткөн аталарды эскергенде алардын кылган эмгегин, аларга болгон биз үчүн күнү түнү жасаган эмгектерин баалап, ыраазычылыктарын айтып, ошолорду эскерүү болот. Ошон үчүн бүгүн кыргыздар сөзсүз токош салып, эми колунан келсе төлөө кылса дагы болот. Эми ал эми чанда. Ошон үчүн бүгүн 4-күн азыр улуу аталарды эскерүү күнү. Ошондуктан баарыңыздарды ошол нерсени эстен чыгарбай, ата тегиңиздерди эстеп, токоч чыгарып, жыт чыгарып, шамдарды жагып, атасаңыздар куту сүйүнүп, сиздерди сөзсүз колдоосу болот. Анткени арбак ыраазы болбойм, тирүү жарыбайт дейт, билесиздер. Убак, арбак деген убак жаныбызда, алар бизди колдоп, корчолоп, өлгөндөн кийин дагы тыныч жатпай, ушул биз кыйналганда келип жардам берип турат. Түштөн, аяндан, сырдан, кээде жөлөп таяп, кээде белги берип, кычыратып, тыкыратып, мына ошондо дагы төлгө билден чыгарсаңыздар болот. Биздин токоштун нерсесинде көп сырлар катылган. Анткени жытта жанагы май менен аралашып атпайбы? Майдын түтүнү менен ошол нандын немеси неметкенде түтүн көккө чыгат. А көккө чыкканда ал атанын арбагынын жаны көк буу сымалдуу жанга, рухка көрүнбөгөн абага айланып кетет да. Ошондон алар кубат алат. Ошон үчүн токоч чыгарганын себеби ошол. Кубатына кубат, жарыгына жарык кошуу. Биздин тирүүлөрдүн милдети ошол. Көз өткөн, аталбай калган, кыйналган арбактарды көгөртүп, агартып, аларды кубаттандыруу, аларга ыраазы болуп, алардын эмгегин баалап, алардын кылган кызматын аткаруу. Мисалы, ууз болуп кеткендер, чебер, уста болгондор бар арасында. Ошолор кийин улантат го урпактары кылган кызматтарын. Аны элге жеткирүү. Ошентип ар бир өзүнүн ордун табуу. Сайапкер саяпкерлигин, мүнүшкөр манасчылыгын кылат. Байкасаңыздар, ошол манасчынын урпагынан манасчылар чыгат сөзсүз. Анткени ошол кут дарыйт. Ошол кубат, ошол энергия кубат келет. Ошон үчүн бекеринен токочтун сыры ошондо. Көп токоч салып жүргөн үй бүлөлөрдү байкасаңар, тынчтык, бейпилдик, жакшы, өзүнчө эле бир өтө эле ашып кетпесе дагы мындай жашоодо жашашат. Ошон үчүн арбак ата тегиктерибиз бизден өтө ыраазы болсун, биз аларга ыраазыбыз.
биз алардын эмгегин актадыкпы актабадыкпы билбейбиз. Биз ошончо улуу аталарыбыздын кызматына чексиз ченсиз ыраазыбыз. Алар биздей жыргал күндү деле көргөн эмес. Алар оор турмушта жашаса дагы тазалыгын, арулугун, баяолугун, бири бирине мээримдүүлүгүн көргөзгөн, бири бирине боор уруп, бири биринин жакшы жарыгын чачып турган, эч кимге бири бирине жаман сөз айткан эмес, жаман ойлошкон эмес. Ошондой улуу элдин урпактары эминтип майдаланып калдык. Эми ошону майдаланбай биз дагы учубузду улап кетсек, ошо ата арбактарыбызды күчтөндүрсөк, арбагы тирүү манасыбыз колдосун, арбагы күчтүү ата тегибиз колдосун, ошо ата тек колдоп биз дагы жашоодон кыргыз эли дүйнөлүк деңгээлде улуу ордун тапсын, элибиз улуу элдигин сактап калсын. Бар болуңуздар.